2020 жылдагы кадыр түн 19 майдан 20 майга караган түнү белгиленди. Быйылкы карантиндик кырдаалга байланыштуу мечиттерде кадыр түн тосууга тыюу салынды. Мындан улам кадыр түндүн касиеттери жол жоболору үзгүлтүксүз 7-чи каналдан 24 саат бою чагылдырылып турду. Көпчүлүк адамдар сурашат, бүгүн кайсыл дууаны айтсак жакшыраак болот эле? Түз эфирден мунантып сиздер менен биздер İnna ummatun ummiyatun la naktubu ve la nahsabu. Oşanda vahşi bayağı Hamza radıyallahu anhu'nu ateyneni kadırlaylı, barıktaylı. Iyık kündü efir arkulu online ötkörü demilgesin götürüp çıgıp, muftiyat ökülderini şart çaratıp bergendigi üçün razıçılık bildirişti. Mınday samalık sanalı uğana telekanallarda orun aldı. Körüçülürgü muftiyat jana din alımdarı menen birdikte, kadır tündün kasiyetleri tuğralı bayandar aytıldı. Adamzatı türdü baley kırsıktardan alıs boluğusuna багыштап дуа тилектер кылынды. Күткөн эмеспиз, чынын айтканда 7-чи каналда, же болсо башка каналдарда мындай күткөн эмеспиз. Куран окулганы, байма-бай сабак өтүлгөнү, учурунда дуа кылынганы, сухурдун фазилети, сухурдан кийин дагы сабак айтып, биз үчүн эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ошо күн чыкканга чейин деп күткөнбүз, бирок бу сапар болбосо дагы кийинки сапар ошо күн чыкканга чейин дедик. Анткени биз күн чыкканды бир көрөйлү дедик эле. Силердин сабагыңар эрте бүтүп калса деле баары күттүк деп атпайбы? Кудайга шүгүр. Ал эми Россиядан, Америкадан, Кореядан дагы кайсы өлкөлөрдөн чалышты. Биз ушу сиз менен, сиздер менен ушул устаздардын сабагын көрүү менен саатта айырма болсо деле баары бир оозубузду жаап алып ушу силердин сохоруңар бүткүчөктү, биз дагы силердин ушу сабагыңарды көрүп отурдук деп аябай. Ыйлап жазышкандар болду, чалышкандар болду, өтө сонун болду. 7-чи канал муфтият менен биргеликте келгиле Куран окуп жарышабыз деген сынак жарыялаган. Анда белек катары Куран китептер берилери айтылган. Таңкы саат 3:25 баштап сынактын жыйынтыгы чыгарылды. Катышуучулардын саны күтүлгөндөн да көп болуп билдирүүлөр келип түштү. 16 жеңүүчү аныкталды. 7нин бири Кызыр деп Каабаны айланганда 7 жол айлангандай ушул 7-чи каналдын кадыр баркын бийик Zob olasın, egiz kılgın bir rahmetike ya arhamarra. Allahu akbar. Өтө сонун сабак болду. Машаллах, устазын өмүрүнө, илимине, ырыскысына берекесин берсин Аллахым. 36 жашка келип намаз окусам да кадыр түндү мынчалык дуа кылуу менен өткөзбөпмүн. Аллахым сиздердин мээримин, кечиримин, рахматын аябасын. Устаздарга Аллах разы болсун. 7-чи каналга чоң-чоң рахмат. Жараткан Алла Таалам баарыбыздын тилегибизди орундатсын. Москвада тиленип олтурабыз. Аман болоду. Ушул сыяктуу эле Орозо айт майрамы да быйыл бир катар чектөөлөр менен тосулууда. Рамазан айында мусулмандык парз 30 күндүк орозо тутуу аяктаган соң орозонун урматына майрамдалат. Мусулмандар бул күнү Орозо айттын атайын шарттарын аткарууга тийиш. Эрте менен туруп жуунуп, тазаланып, тишти тазалап, жыпаржыт себинип, жаңы кийимдерди кийинип, анан көчөдө, анан жетимдерге, жесирлерге, балдарга, өзүбүздүн наристелерге белек тартуулоо бул айт намазга баруучунун милдети да. Эми азыр бул жол андай кыла албайбыз, сыртка чыга албайбыз, андыктан биз жөн эле кошуналарга кичинекей баштыкчага салып, майрамдык маанай деп тартуулап койсок, ал эң мыкты нерсе. Сөз түрдө белекти үйгө алып келип алып, анан чогултуп алып берүү шарт эмес да. Буга дейре жума намазы мечиттерде окулбай тургандай эле 2020 жылдын 24 майындагы Орозо айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулбастыгын Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы билдирди. Мечиттер жабылды, бир эле Кыргызстанда эмес, бүтүн дүйнө жүзүндө жабылды да. Андыктан ошол мечиттер жабылып, фарз болгон жума окулбай аткандан кийин ушул шартка байланыштуу ушул тажыл улаңдын таркап кетпеш коркунучунан улам бул жолу аянттарга чыгып айт намаз окуй албайбыз, мечиттерге келип айт намаз окуй албайбыз да. Аны туура түшүнүү менен кабыл алыш керек. Эске сала кетсек, Кыргызстанда өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Бир нече аймактарда карантин жарыяланган. Орозо айтты өткөрөм деп адамдарды массалык чогултуу өзгөчө кырдаал тартибине шайкеш келбейт. Андыктан мал жандык союп айттык өткөрүүгө да тыюу салынат. Мындай иш-чара өткөрүп айыпка жыгылып калышыңыз мүмкүн. Эгерде айттап келген кимдир бирөө вирус жуктуруп алган факты катталса, анда жаза дагы оорлойт. Ал эми Ош шаарында башка райондорго салыштырмалуу мындай эрежени бузгандар кылмыш жоопкерчилигине тартылып калышы мүмкүн. Ал эми башка райондордо карантиндик режим киргизилбегендигине байланыштуу алар айып пулга жыгылышат.
Бул өз учурунда жарандардын укугун чектөө эмес, анткени Ош шаарында жана Ош областында үй карантинине чыккан жарандардын саны көбөйгөн. Мындан улам бул элдин коопсуздугун сактоо максатында уюштурулуп жатат. Эгерде ошол адамдар топтолбосун деген жерге адамдар топтоп эрежени бузган болсо, 3000 сомдон баштап, ошо барган адамдар боюнча 3000 сомдон, 1000 сомдон башталат, 3000 сомго чейин, 3000 сомдон башталат жоопкерчилик. Эгерде ошол жерде ошо топтолуп барып жыйынтыгында бир оору жугузуп алган болсо, ошол жаранын үйүнө барып оору жугузум деген болсо, анда ошол жаран чакырган жаранга кылмыш иши козголушу мүмкүн да. Эске сала кетсек, бул апта айлардын султаны болгон Рамазан айы соңуна чыкты. Аптанын акыркы күнү ороза айт күнү деп белгиленди. Рамазан айында 30 күндүк орозо тутуу мусулмандык парз. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдыкеримов, 7-канал, Жумалык үчүн.